Кандай аба ырайы сонун! Шмяк, селдеп келбейлиби? Жаман аба ырайы, күн тийип атат. Тилек дарагы карамболик жөнүндө уктуң беле? Мына ошол бүгүн гүлдөйт экен. Анда жамгырдын нөшөрлөп төгүшүн каалайм. Салам, Карл! Карамболигибиз жакшыбы? Жакшы эмес. Негизи ошон үчүн келдим. Жалгыз бүчүрү куурап калды. Кандай шумдук! Менимче, мен жамгырсыз калдым окшойт. Эмнеге бир дагы жалбырагы жок? Туура суроо. Бул чындыгында эле кызык. Жаш атабыз да жардам берген жок. Тилектерди ишке ашырабы, көрөлүчү. Карамболик, мен эмне каалаганымды билесиң да. Аткарды. Бирок мен термелүүчү отургуч каалагам. А менин кыялдарым каякта? А, тигини ал. Менин жылдыздуу самокатым. Азаматсың, Карамболик. Менимче, ал быйыл алыстан иштеп атат окшойт. Жок, андай эмес. Бул эски неме кимдики? А бул менин каалоом болчу. Бирок ал эмнегедир муну сага берүүнү чечти. Убагында гүлдөбөй калган үчүн жакшы иштебей баштаган окшойт. Ооба, анын көрүнүшү жакшы эмес. Бирок мен самокатымды баары бир алам. Чын эле керемет, э? Есения, карасаң. Мен күнөөлүү эмесмин. Ал таптакыр куурап калган го. Аня, белектер менен алмашпаш керек. Болбосо тилек дарагы түбөлүккө куурап калат. Карачы. Дарак эмес эле, абдан эркен неме экен. Бирок мага самокат аябай жагат да. Аня, сен эмне? Эгер карамболик солуп калса, эч кимибиз белек ала албай калабыз. Сен дагы. Сен эмне деп атасың? Бул башка кеп. Ме, ал. Эми мен байкап көрөйүн. Карамболик, менин каалоомду орундат. Негизи мен нөшөрлөгөн жамгыр сурагам, жалбырактардын түшүүсүн эмес. А мага жагып жатат. Токто. Тийишпе. Бул Шмяктын жалбырагы. Сен даракты өлтүрөсүң. Бир китепте карамболик дарагынын жалбырактарында акыл топтолот деп жазылганын эстеп жатам. Бирок бул илимий тастыкталган эмес. А мунун акылы каякта анан? Алгач жалбырактары жоголду. Анан аны бирөө тилек кылды. Ой, мен тилек кылдым. Мен, түшүнүктүүбү? Мен көптөн бери карамболикти өстүрүүгө тырыштым. Анан эле Карл келе калып, заматта эле. Кана? Акыры! Ой, ой, силер кайда? Мен болгону жалбырак эле сураган болчумун. Дарак куурап калат деп ойлоду дейсиңерби? Сени табият өзү жазалап атат окшойт. Бул табият эмес, менин каалоом. Кызыктай каалоо экен сеники. Бирөөңөр тажатма, жамгырды токтоткулачы. Капа болбо, Аня, бул жөн эле отургуч эмес. Ага отурсаң маанайың көтөрүлөт. Ооба, сага. Самокатымды алып коюп, анан жуатып коет. Жалбыракка жалбырак керек, пайда болот тегерек. Жок дегенде бирөө жарым белекти эмне кылыш керек экенин билет экен. Эгер муну жакшылап үйрөнүп алсам, бүт шаарды айлансам болчудай. Туура. Көп нерсеге жетишсе дагы болот. Бирок менимче ал бузууга окшойт. Жүрбөй жатат го. Көрсөтүп берейинби? Карасаңыз. Макул, макул. Мен үйрөтүп коеюн дегем. Мына сага керемет. Оо, сиздин буга шыгыңыз бар турбайбы? Рахмат, Аня, сен мыкты мугалим экенсиң. Бул сиздин отургучуңуздун жардамы менен. Ага отурарым менен боорукер болуп калып атам. Келесоо дарак, келесоо жамгыр. Болду, үйгө кеттим. Охо! Карамболик, тирил. Карагыла, керемет! Ура! Жалбырактар өз ордуна келди. Укмуштуудай, бирок чындык. Мына сага, эми жыл бою башка каалоолор аткарылбайт. Ага деле мейли. Шмяк, жамгыр жаабай калганына капа болуп жатасыңбы? Жалбырактар деле жаман эмес. Эрктүү болуп, жаңы нерселерди сынап көрүүдөн коркпогула. Бул силерге абдан жагып калышы мүмкүн. Күндүн нуру жамгырдан тезирээк. Тентегим десе.